Урматтуу көрөрмандар, мына караңыздарчы, мына ушинтип унаанын баллонун атайын кыштын үстүнө чыгарып коюшуптур. Бул дагы болсо өзүнчө чыгармачылык, биздин кыргыздан айланса болот. Урматтуу көрөрмандар, мен сиздердин көңүлүңүздөрдү ушул степке бурайын. Эгерде унаа жаккан болсо, чалып байланышыңыздар. 2000-жылы чыгарылган унаа. Баасы 700 000 дейт. Кыймылдаткычтын көлөмү эки. Телефон номерлери жазылып турат. 8-9 литр расход кылат. А мен болсо ушул унаа боюнча кыскача маалыматтарды бере кетейин. Бул унаанын каптал жактарын көрсөңүздөр болот. Дискалар титан. Полторашка үй менен. Абалы жакшы. Документтери баары так, свет, суу баары бар. Байланышчы телефондору. Ичине кадам таштайлы. Электропакет, гидравлика, кондиционер бүт бар. Жана ошондой эле мына ушундай алды жагында камера коюлган. Лобовой аз-маз трещина бар, бирок абалы жакшы. Ички салонун көрдүңүздөр. Эшиктери да жакшы ачылып жабылат экен. Ал эми арт жагынан кадам таштасак, өткөндө ким бирөө айтмакчы, бир жака чыксаң дагы үй бүлөң менен же болбосо алыска жолго чыксаң дагы, монтип арткы сиденьяларын жаткызып, төшөк салып жатып кетсең болот деди эле. Дал ошонун сыңарындай эле унаа ошондой. Эгерде сиздерге баасы жаккан болсо, чалып байланышыңыздар дагы, алыңыздар. Үстүнө дагы кошумча жүк жүктөп кетсеңиздер болот. 95-жылы чыгарылган, А жолу 1-5. Баасы 700 000, кеми бар. Чалыңыздар, телефон номерлерине байланышып аласыздар.